Акча талап кылуу фактысы боюнча Чүй облусунун Москва райондук сотунун судьясы кармалды. Бул тууралуу атайын кызматтан билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан демилгеленген материалдардын алкагында башкы прокурор тарабынан Москва райондук сотунун судьяларына карата 337 берене кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу, 342 пара алуу, 343 пара талап кылуу беренелери боюнча кылмыш иши козголду. Тергөө ыкчам иш чараларынын жүрүшүндө Чүй облусунун Москва райондук сотунун аппаратынын кызматкерлери ошондой эле башка судьяларды соттолуучу адамдардан акча каражаттарын алуу максатында кылмыш ишине тартуу менен судьялар тарабынан уюштурулган туруктуу коррупциялык схема аныкталган. Жүргүзүлгөн иш чаралардын негизинде Москва райондук сотунун судьясы 2024 жылдын 5 мартында соттун кызматкеринен ортомчудан шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда бошотуу боюнча оң чечими үчүн 1,5 миллион доллар өлчөмүндө пара алып жаткан жеринен кармалды. Учурда ал камакка алынып УКМКнын тергөө абагына, ал эми ортомчу жазаларды аткаруу кызматынын номур биринчи тергөө абагына киргизилген.